Ассаламу алейкум рахматуллах, урматтуу жамаат. 17 январь, Алла Тааланын өкүмү менен, кудай кааласа, көмүр таратышты баштадык. Ар бир үй бүлөгө алып барып жеткизип, үйүнө Алла Тааланын өкүмү менен жеткизишке аракет кылабыз, иншалла. Кар жаап атат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Сиздердин ихсаныңыздар, сиздин берген тыйыныңыздар, сиздердин ушул аманатыңыздар, машалла. Азыр биринчи рейс, экинчи рейс кылып алып барып, үчтү алып барып таштайбыз. Алла субханаху ва таала кылган ихсандарды кабыл кылсын. Бүгүнкү күндө бар жок кар, а машалла, мына бүгүн Алла Тааланын өкүмү менен кар жаап, мына бүгүнкү күндө Кызыл Сеңир айылында, Кызыл Октябрь айыл өкмөтү Кызыл Сеңир айылында беш муктаж үй бүлө көмүр беребиз, буюрса. Алла Таала ихсаныңыздарды кабыл кылсын. Кызыл Сеңир айылы, Нышанбек таксырга бердик. Кудай кааласа, бул таксырга дагы Алла жардам берсе, жерге чоң кылып үй салабыз, иншалла. Кыргыз элим жардам берет, кудай кааласа, машалла. Кызыл Сеңир айылы, Марат таксыр арга дагы көмүр беребиз, кудай кааласа. Таксыр, түшүрүп тура беребиз, ооба. Көмүр алып келдик сага, сулуу бала, машалла. Кел, экөөбүз бир сүрөт түшүп коелук, машалла. Кантасың анан, жигер? Кел, бул рахмат деп коебуз тыйын бергендерге, рахмат чоң баардыгыңыздарга, машалла. Ден соолугуң жакшыбы? Ооба. Ким бар? Азыр, ооба. Так, Асанова Гүлчехра, а? Осонова Гүлчехра, а? Силерге кичине көмүр бар да. Ата энең үйдөбү? Азыр мынаны алып киришебиз, көмүрдү, кудай кааласа. Азыр буларды сүйлөй албайт да. Омин. Алла Таала ошо кылган ихсандарга кабыл кылсын, ар дайым кыргыз элибизге ушундай кызмат кылыштыкка насип этсин кудайым. Аллаху акбар. Кызыл Сеңир айылынан чыгып, Сеңир айылына кетип атабыз. Бул жерде дагы бир тууганыбыз бар, Кадыралиев Даниярбек, жети балалуу, биринчи группа инвалид. Ага дагы кичине ушу кыргыз элибизден топтолгон акча алынган көмүрүбүз бар. Бир туугандар, бул көмүр сиздердики, бул сооп сиздердики, сиздердин ихсаныңыздар, сиздердин жардамыңыздар, сыймыктансаңыздар болот. Ушундай элибизге пайдабыз тийип атканына, ушундай Алла Таала бизди ушундай жакшы жолго салып иштетип атканына көп көп Алла Таалага мактоолор айтсак болот, иншалла. Мындан кийин дагы ар бир кыргызстандыкка, ар бир ушу айылыбызда, шаарыбызда, ар бир бурчунда жашаган ар бир мүмкүнчүлүгү чектелген оорукчан бир туугандарыбызды кайдыгер болбой карап коюштук. Сиз биздин ден соолугу чындардын милдетибиз, бир туугандар, ошого аракет кылайлык. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Так, Кадырбаев Данияр бир тууганыбызга дагы көмүр алып келгенбиз. Сеңир айылы, тоонун жээгинде жашайт бир тууган абабыз, Алла Таала ыраазы болсун. Булардын үйү дагы мындай аварийный ситуация болуп калган негизи. Алла Таала жеңил берсин, кудай кааласа. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Экинчи рейсибиз дагы кеч калып кеттик. Ушундай болсо дагы суук кышта ушул көмүрдү муктаждарга жеткизип берели деп аракеттенип атабыз, кудай кааласа, машалла. Алла ихсаныңыздарды кабыл кылсын. Урматтуу жамаат, ассаламу алейкум рахматуллах. Дагы бир жолу Аллах субханаху ва таала Мухаммад алейхисаламга: «Эй, Мухаммад алейхисалам, Эгерде үммөтүңүз мени издесе, ошол ажыздарды, алсыздарды, мүмкүнчүлүгү чектелгендерди, Алладан башка эч кими жокторду катарында изде деген сөз келет. Азыр мына куптан намазын окуп, бир канча убакыт кечигирип калса дагы, ошол аманат көмүрлөрдү өз ээлерине жеткизишке аракет кылып атабыз. Себеби Алла субханаху ва таала ар бир инсанды жакшылыкка чакырат. Бир туугандар, ихсандарыңыз өз аманаттарын аманат нерселер берилип атат. Кеч болсо дагы сиздерге ушундай кылып видеолор алып ташташка мажбур, аракет кылып атабыз. Себеби бул аманат нерсе. Алла субханаху ва таала ар дайым жакшылыкка чакырсын. Ассаламу алейкум. Дагы бир жолу жан башка түшүрө беребиз, кийин алып кирип кетет да эми. Ооба, ушу жан башка түшүрө беребиз. Аманат көмүрлөр берилип атат. Бир туугандар, аманатыңар берилип атат. Кар жаап атат, ошону көрүнбөй атат. Урматтуу жамаат, Багда Курбанова кичүү айылы бар бизде. Бизде комплекс деп коебуз бул жерди. Бул жерде дагы эки мүмкүнчүлүгү чектелген үй бүлөбүз бар. Бирөөсү жети балалуу, бирөөсүнүн баласы ошо мүмкүнчүлүгү чектелген балабыз. Аларга дагы ошо бүгүн сиздердин атаган көмүрүңүздөр бар. Азыр мына кеч калдык, кыйла ушуга кеч калган болсок дагы, кетип атабыз. Бир туугандар, Алла ихсаныңыздарды кабыл кылсын. Алланын жолунда эл үчүн, үммөт үчүн, мекен үчүн ушундай бир кеч болсо дагы, Алла субханаху ва тааланын жолунда кызмат кылыштык ар бир адамга насип этсин. Комплекстин үстүндө айылга келдик, альхамдулилля. Урматтуу жамаат, кар өтө эле улуу жаап атат. Алла таала жолубузду жеңил кылсын. Бул жерде бул эки үй бүлөдөн башка эч ким жок. Буларга шерик болгон Аллах субханаху ва таала бар. Караңыздар, машаалла, машаалла. Машаалла. Мына ошол Жазгүл деген карындашыбыз, мына ошол Алзманбек, ошо сиздер себеп болуп былтыр салынган үйүбүз бул, бир туугандар. Мына комплекс Куршап айылы, баягы ошол баягы комплекстин үстү, машаалла. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Азыр биз мына алты чыпта көмүр түшүрдүк. Кудай кааласа, бир туугандарыбыз айылдан кичине жогоруракта. Алмазбек, жакшылык иштетесиңер, а, буюрса. Эле да, биринчи Аллахым колдоп турат эле да. Амин. Кыйынчылыктар болсо, аманчылыктар болсо, сыйласа, эл бир сыйласа, Аллахым силер сыйласын деп эле. Ниет-тилектер, максатты аракеттери. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Амин, Аллаху акбар. Силер келеби? Ооба, ушул жерде түшүрө беребиз. Вообще такыр көрүнбөй атат видеодо. Так, Шагым айылы, Роза кызыбызга дагы көмүр алып келгенбиз. Ушул жерге түшүрүп кое беребиз, а, таксыр. Роза кызыбызга дагы көмүр бердик. Азыр мына кызыбызга дагы берип койсок. Чолпон айга 17-январь, Шагым айылы, Тиленова.